Саламатсыңарбы? Силер менен мен химия мугалими Капарова Гүлзат Абдулловна. Бүгүнкү биздин темабыз карбон кислоталары. Бүгүнкү темада карбон кислоталарынын аныктамасын, электрондук түзүлүшүн, классификациясын, гомологиялык катарын жана номенклатурасын, изомериясын, алыныштарын, физикалык жана химиялык касиеттерин, колдонуштарын таанып билебиз. Карбон кислоталары бул бир же бир нече карбоксилдик группаны камтыган органикалык бирикмелер. Карбоксилдик группа бири-бирине байланышкан эки функционалдык группадан турат. Карбонил жана гидроксил тобунан турат. Эки функционалдык топ биригип карбоксил тобун берет. Электрондук түзүлүшү. Электрондук тыгыздыгы кычкылтек тарапка карап жылат. Себеби кычкылтектин терс электрлүүлүгү көмүртекке караганда жогору. Көмүртек атому оң зарядды көрсөтөт. Натыйжада бул көмүртектин атому өзүнө кычкылтектин атомундагы электрондук жуптарды пайда кылат. Жылышкан электрондук тыгыздыкты толуктоо үчүн кычкылтектин атому өзүнө кошуна сутектин атомунун электрондук жубун тартып калат. Классификациясы. Карбоксилдик группасынын санына карата карбон кислоталары 3-кө бөлүнөт. Бир негиздүү. Демек, бул жерде карбон кислоталарынын курамында карбоксил тобу бирөө болсо, бир негиздүү, мисалы уксус кислотасы. Эки негиздүү. Демек, карбон кислоталарында карбоксил тобу 2 ден турса, бул эки негиздүү, мисалы ат кулак кислотасы. Көп негиздүү. Демек, карбоксил тобу 1 же 2 же 3 же андан көп болсо, демек бул көп негиздүү, мисалы лимон кислотасы. Карбон кислоталары углеводороддук радикалдын табиятына жараша дагы 3-кө бөлүнөт. Чектүү. Демек, алардын углеводороддук радикал чектүү болсо, мисалы кумурска кислотасы, уксус кислотасы, булар чектүү карбон кислоталар. Чексиз акрил кислотасы. Ароматтык. Демек, булардан бензолдук шекеги бар карбон кислоталар. Гомологиялык катары жана номенклатурасы. Гомологиялык катары жана номенклатурасында биз билебиз эң жөнөкөй өкүлү С1ден башталат. HCOH бул метан кислотасы. Анын тарыхый аталышы кумурска кислотасы. Ал эми систематикалык аталышы боюнча атаганда биз алкандарды атап кислотасы деген сөздү кошуп атайбыз. Мисалы CH3COH, С-дан 2, этан кислотасы. Бунун тарыхый аталышы уксус кислотасы. С-дан 3 болгондуктан бул пропан кислотасы. Тарыхый аталышы пропион кислотасы. С-дан 4 атом болгондуктан бул бутан кислотасы. Май кислотасы. 5 болсо пентан кислотасы. Тарыхый аталышы валериан кислотасы. 6 болсо гексан кислотасы. Капрон кислотасы. 7 гептан кислотасы. Энон кислотасы. CH3, CH2, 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 COH. Демек, көмүртек атомунан 8 октан кислотасы. Каприл кислотасы. Изомериясы. Карбон кислоталарына көмүртектин чынжырына карата изомерия мүнөздүү. Мисалы, көмүртектин чынжыры гана өзгөрөт. Мейкиндик изомерия мүнөздүү. Анда сис жана транс. Бул изомерияларды билебиз. Эгерде бул жерде углеводороддук радикал менен
карбоксил тобу бир тараптуу болсо, бул сис бутаны кислотасы. А эгерде ар тараптуу болсо, бул транс. Класс аралык изомери, мисалы, пропан кислотасы. Бул жерде класс аралык изомер татаал эфирлер класс аралык изомер уксус кислотасынын метил эфири. Алыныштары: алкандарды каталиттик жол менен кычкылдандыруудан алууга болот. Мисалы, метанды каталитикалык жол менен кычкылдандырганда кумурска кислотасына жана сууга ажырайт. Спирттик кычкылдануусунан алуу: алдегидти кычкылдануусунан алуу. Физикалык касиеттери: төмөнкү карбон кислоталары курч, жыттуу, сууда жакшы эриген суюктуктар. Салыштырмалуу массасынын жогорулашы менен кислоталардын эригиштүүлүгү азаят, кайноо температурасы жогорулайт. Карбон кислоталарынын химиялык касиети: карбон кислоталары минералдык кислоталар сыяктуу эле суудагы эритмелери диссоциацияланып, сууда ионун берет. Кычкыл чөйрөнү көрсөтүп, кислоталык касиетке ээ болушат. Мисалы, уксус кислотасы диссоциацияланганда ацетат ионуна жана сутек ионуна ажырайт. Анын pH мааниси 7ден кичине. Демек, бул кычкыл чөйрөнү көрсөтөт. Органикалык эмес кислоталар сыяктуу эле уксус кислотасы металлдардын активдүүлүк катарындагы сутекке чейинки металлдарды, алардын оксидтерин, гидроксидтери менен реакцияга кирип, туздарды, ацетаттарды пайда кылат. Мисалы, уксус кислотасы магний менен аракеттенишип, магнийдин ацетатын, сутек газын бөлүп чыгарат. Уксус кислотасы жезинин эквиваленттүү оксиди менен аракеттенишип, жезин эквиваленттүү ацетатын жана сууну бөлүп чыгарат. Уксус кислотасы натрийдин гидроксиди менен аракеттенишип, натрийдин ацетаты жана сууга ажырайт. Уксус кислотасы кальцийдин карбонатын менен аракеттенишип, кальцийдин ацетатына, көмүр кычкыл газына жана сууга ажырайт. Уксус кислотасы аммиак менен реакцияга кирип, аммонийдин ацетатын пайда кылат. Карбон кислоталары спирттер менен этерификация реакциясына кирет. Этерификация реакциясы кислота менен спирттердин аракеттенишип, татаал эфирлерди пайда кылуу менен жүргөн реакция. Мисалы, уксус кислотасы плюс этил спирти реакциядан кийин уксус кислотасынын этил эфири плюс суу бөлүнүп чыгат. Демек, могу татаал эфир. Колдонулушу: кумурска кислотасы медицинада кумурска спирти, ал кумурска кислотасынын 1,25% спирттеги эритмеси. Балары өстүрүүдө, эриткичтерди жана консерваларды алууда көчтүү калыбына келтиргич катары колдонулат. Уксус кислотасы тамак-аш өндүрүүдө, ацетат буласын, органикалык айнек, кино пленкаларды алат. Боекторду, медикаменттерди жана татаал эфирлерди синтездөө үчүн колдонулат. Үй тиричилигинде даам берүүчү жана консервалоочу катары колдонулат. Май кислотасы ароматтык кошулмаларды, пластификаторлорду жана флоторегенттерди алууда колдонулат. Ат кулак кислотасы металлургиялык өндүрүштөрдө колдонулат. Демек, сабак түшүнүктүү болду деп ойлойм. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат.